Колби Ковингтон Фрэнсис Нганну менен Сирилганга прогноз кылып өттү. Ал эми блогер Джейк Пол Хабиб менен машыгып ММА'де дебют кылат экенин айтты. Ушул тууралуу видео болот. Алдыда да конца көргүлө кызыккандар үчүн достор. Колби Ковингтон оор салмактагы Фрэнсис Нганну менен Сирилган экөөсүнүн беттеши тууралуу прогноз кылып өттү. Сирилган жакшы эффективдүү ударлары. Ал кикбокс тажрыйбасы менен жеңишке жетүү керек. Ган өзүнүн күчүн энергиясын экономдошту билет. Бул эки мушкердин бирин тандоо абдан татаал. Менимче Сирилган Нганнуну жеңет. Анткени Нганнуну багынып бере турган мүнөзү бар. Аны Миочич менен болгон саллашууда көрүшкөн баар эле. Ал жөн эле башын ийкеп койгон. Чоң булчуңга кислород талап кылынат. Менин оюмча жаңы чемпион бул Сирилган болот, деп айтып өткөн Колби Ковингтон. Бул сөздөргө силер кошуласыңарбы достор? Канчалык туура айтты же болбосо туура эмес айттыбы? Ушул тууралуу оюңарды калтыргыла комментарийга. Кийинки жаңылык. Америкалык блогер Джейк Пол азыркы убакытта бир да жолу бокста жеңилбей келип жаткан чагы. Кече ММА'де дебют кылгысы келгенин айтып өткөн. Мындан кийин күчүн ММА'да көрсөткүсү келгенин билдирген. Эгерде бокс боюнча көп ийгиликке жетсем, анда ММА'да деле жете алам. Хавьер Мендес менен жана Хабиб Нурмагомедов менен машыгам. Бул тууралуу алар менен сүйлөштүк. Алар 100% макул. Мен бокс боюнча 10-0 же 20-0 болгондон кийин андан соң ММА деп кошумчалаган дагы бир рет Джейк Пол. Айткандай достор, Тайрон Вудли менен Джейк Пол экөөсү бокс боюнча 19-декабрь күнү беттешет. Алардын реваншы болот буйруса. Тайрон Вудли экинчи рет чыгып жатат. Бунусунда жеңе алабы же жокпу? Балким блогерди нокаут менен бүтүрсө эгер Тайрон Вудли, анда суммадагы 2 эсе төлөнүп, иштеп алат көп акча Вудли достор. Силер ким жеңет деп ойлойсуңар? Блогер Джейк Пол же болбосо UFC мушкери Тайрон Вудли? Жана жогорудагы Колби Ковингтондун сөздөрүндө жан барбы достор? Кандай ойлойсуңар ушулар тууралуу? Оюңарды калтырып өткүлөчү.